Кыргызстан менен Кытай эл республикасынын башкы прокуратуралары кызматташтыкты бекемдейт. Эки өлкөнүн башкы прокурорлору Максат Асаналиев менен Ин Юн Мырза кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол койду. Келишим эки мамлекеттин ортосундагы кызматташтыктын жана достук мамилелердин укуктук базасын чыңдоого олуттуу кадам болуп саналат. Кызматташууну жандантаалы деди Максат Асаналиев Кытайлык кесиптеш менен баарлашуу маалында. Себеби эки өлкөнүн прокурорлорунун катыш алакасы 10 жыл мурда болгон. Ал макулдашуунун алкагында эң биринчиден маалымат алмашуу, ошол эле укук коргоо органдарынын бири бири менен болгон кызматташуусу, ошондой эле натыйжалуу, жакшы положительный тажрыйбаларды алмашуу боюнча, андан сырткары ошол макулдашуунун алкагында өзгөчө акцент жасалды. Өз ара кызматкерлерди окутуу боюнча. Бишкекте өтүүчү ШКУ-га мүчө мамлекеттердин башкы прокурорлорунун 22-нчи жыйыны жана Түрк мамлекеттер уюмунун башкы прокурорлорунун 3-чү кеңешин алкагында башкы прокурор Максат Асаналиев Азербайджандын башкы прокурору Камран Алиев менен да жолугушту. Анда аймактагы укуктук тартипти бекемдөө жана кызматташуунун маанилүү маселелери талкууланды. Тараптардын жолугушуусу Кыргызстан менен Азербайджандын башкы прокурорлорунун кызматташуу келишимине жана 2025-26 жылдарга кызматташуу программасына кол коюу менен коштолду. Документтер эки мамлекеттин көзөмөл органдарынын ортосунда укуктук тартипти жана мыйзамдуулук жаатында тыгыз кызматташууну бекемдөөгө багытталган. Ал пландардын алкагында да ушундай эле маалымат алмашуу, кызматташууну бекемдөө, ошондой эле кызматкерлердин окутуу, алардан натыйжалуу тажрыйбаларды алмашуу боюнча өзгөчө көңүл бөлүнүп, ошол эл аралык документтерде ошол моменттер көрсөтүлдү. Башкы прокурор бул жыйындардын алкагында Кыргызстанга келген ШКУ-нун баш катчысынын орун басары Жанеш Кейин, Түрк мамлекеттер уюмунун баш катчысы Куанычбек Өмүралиев, прокурорлордун эл аралык ассоциациясынын президенттин кеңешчиси жана Түркиянын башкы прокурору менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Анда кийинки жылдарга иш пландар талкууланды. Трансграничная преступность, коррупция, терроризм. Муну менен катар Максат Асаналиев кесиптеши Россия Федерациясынын прокурору Игорь Краснов жана Казакстандын башкы прокурору Берик Асылов менен да жолугушууларды өткөрдү. Анда тараптар ортодогу тыгыз кызматташтыкты бекемдөө маселесин талкуулады. Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башкы прокурорлорунун 22-нчи жана Түрк мамлекеттер уюмунун башкы прокурорлор кеңешинин 3-чү отуруму 25-июлда өтөт. Нургүл Жумабекова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.